Сыртта иштейт эми. Эмне Келип сатып алдыңар? Азыр эме кызыл китепте данные бар, мынакей, бул бала экөө. Баягы эле кой бактан сатып алдым деген турбайсыңарбы? Кимден? Кой бак сатып алдым деп. Жок ой. Квартирадан ким айтты? Эмне, ким сатты кой бак? Айта берсеңиз. Удостоверение Ошо 5 жыл, юристсизби? 5 жыл мурда жер сатып алган. Жок, удостоверение Китеп, Азыр кызыл китеп колубузда бар. Кызыл китеп качан аласыздар? Кызыл китеп 2007-жылы деп. Поддержка документи 15 Барбы жылдан ошо бери сизде? кайда келе? Кимден алдан сатып алдым эле? Кимден алдан сатып алдым? Мен мындай эле көрсөтөйүн. Ооба, кимден алдан? 2007-жылы алган. Ооба, 2007. Ооба, ошо. Биздин үйүбүз өзү Ак Ордо 1де, 2007, ушундай кызыл китебим бар, мынакей. Эмне сатып алдыңар? Ой, аны эмне кыласыз? Эме, жылын көрсөтсөңүз, жылы кызыл китептин. Эже, бир кичине уят жок. Биз Ала Тоо 1, Ак Ордо 1де жашайбыз, мынакей. Иә, мына китеби бүт бар, баарын кече прокуратурасына бардык, тетияктан барып өттүк. Ал деген арест болсо, бүт кызыл болуп чыгып. 2007-жылы, жылы кайра жазып турат, 2007-жылы. Прокурор туура деди, сала бер деди. Туура эмес, баарын бердик, данный лар мынакей. Жок, прокурор Мына берип бүт айтты. биздики законный. Кимден сатып алдыңар, ошону айтсаңар. Канчанчы эме болуп атат? Кимден сатып алсаң? Канчанчы эмесиңер, Ошол эже покупательсиңер? билет да баарын, данный. Канчанчы покупательсиңер? Ошо биринчи мен мына баарын көрсөтөм, өткөндө мен сизди тааныбайт элем, биринчи жолу көрдүм. Мен фонд төрайым уксаң, биякта төртүнчү, фонд, бешинчи фонд покупатель жок. дейт. Эми көрсөтүп кой, эми чалабай. Мен уурдап алган жоксуңар, сатып алдыңар. Сатып алдык. Мен сизге Ватсаптан жибергем, мен сизди тааныбайт экенмин. Ким дегенде сатып алдыңыздар эле? Ким дегенде сатып алдыңыз? Доверенность барбы? Ошону көрсөтүп, эмне сатып алдыңар? Арест деп экен. Эмнеге арест болот? Эмнеге арест болот? Карачы, канчанчы сатып? Мына могу ким эле, Мазаитов Шергалбектен сатып алганбыз. Сатып алып көрдүңүзбү? Канчанчы хозяин болуп атасыз сиз ошондо? Төртүнчү хозяин, бешинчи эмес. Кайсы жылы сатып алган болуп атасыз? Биз 2018 сатып алганбыз, мына, 2018 сатып алганбыз, ошол хозяин. Доверенность барбы? Доверенность бар, бүт баары бар, документ баары бар. Анан мынакей, 3 жыл болду дейт бул бала, айтат, карындашым иштечү бул дейт, кечээ айтты. Анан ошол жерден Ким айтты аяк? Мына кварталыңыз айтты. Тартпай эле койчу. Айта берсеңиз, кайсы? Тартпай эле койчу. Ким деген квартал эмне? Тилек деген кварталын башла деп айтты го дейт. Койбаков Тилек. Ойбакулу мен билбейм, Тилек деген жерди тартпай эле кой деп. Таш кесекти кубалап жибериле деди, э? Кубалап жибериле деди, алар деген мошенница. Бул эже деген ушул жерде. Жерди 10 жолу сатты бул эжечи. Кошунам бар, айтып, биринчи үйдү деген 5 жерди 5 кишиге сатып, эмне болуп соттошту? Ошондо араң алып саткан, сиз да айттыңыз. Ал бир эле киши эмес, могул жерде кошунанын баары айтты. Биз билбейт экенбиз, биз деген мына жаңы келип атабыз. Эмне? 2 күн болду. Аты жөнүңүз ким эле? Мен Кенже Акчалова. Кенже кандай? Кенже. Кенже Чалова да? Акчалова. Акчалова Кенже. Эмне кыласыңар, каякта турабыз, эмне кылабыз, ишиңер эмне силердин? Эмнеге таяк менен кубала дегенде кубалайсыңарбы? Анан эмне кылабыз, частный собственность. Частный собственность. Азыр бул жерде стройканы жүргүзүп атасыздар да? Милиция келдиби кой деп? Милиция келди, милицияга түшүндүрдүк баардык РОВДга. Мейли деди, мейли деди. Баарына көрсөттүк аларга, законный болсо кандай мейли дейт. Анан мен бир суроо. Качан баштадыңыздар? Сиз өзүңүз, сиз эмнеге бул жака келип, бизге мындай? The post of defense against the dark arts teacher. Токтом деген өзү жок, токтом ошон үчүн колдон колго улам эме билип туруп, улам колдон колго бешинчи, алтынчы кишиге өтүп, силерге сатып атат. Анан Койбаков Тилек деген бокту таяк менен кубалагыла, таяк менен кубалап сабап кетиргиле дегени бул эме, бул болбойт. Эмне дегенде, Койбаков өткөндө президент келгенде тиги жерде поддержка документ менен Эми ал өзүңөрдүн ишиң, ал анын проблемасы, анын Анан кереги бул жок. жерди дагы колдон колго Даника саткан эмес, биякта дагы биздин Баткендик Сатат экен. Угуп туруп, угуп туруп, анан азыр бул жерде Кошуналардын баары айтып атат. Кошуналар ким саткан, угасызбы эми? Анан мына жерде дагы участок. Сейит деген үйүн эки жагынан бөлүп туруп, азыр кошунасы Адыл азаматка саткан 8000 долларга. Биякта кылмыш бар.